Ассалому алейкум, менин эне программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ош шаарынын так ортосунда, бир эски мост деп коет, ошонун түбүндө бир жакшынакай бир жай бар. Жайында эс алуучучу, мына ошол жайга келдим. Бүгүнкү энебизди куттуктайм деп, мына ушул келини турат да. Мисалы, ушу келини ушул, эми бул менин кайненем эмес, апам дейт да, өзүм апамдай көргөн жан дейт да. Бул идея качан келди сизге? Кантип ушул күнгө келип такалдыңыз да, ушул бир максатка жеттим деп ойлоп атасыз да? Мисалы, азыр алдыдагы секундтарда учурашабыз дегендей, мына ушул сюрпризди беребиз дегендей, тартабыз дегендей жана башка, жана башка. Мен бул сюрпризди былтыр уюштурайын деп, тилекке каршы болбой калды. Кудай насип кылып, бүгүнкү күнгө туш келген экен. Эми сюрприз менен киребиз азыр. Кудай кааласа. Москвадан келдик сюрприз кылып. Азыр ушул турушта, урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айтып коеюн, Москвадан келди. Мына азыр ушул келиши, ушул Москвадан келип, ушул апамды куттуктап коеюн деп. Ага, бери карап койсоңуз, мына ушул бүгүнкү кайненесин куттуктаган келиндин күйөөсү, жолдошу, бүгүнкү сиздин апаңыз. Кудай кааласа, моундай жакшынакай болгон гүлдү көрсөтүп койсоңуз. Бул саны канча, 100бү? 100 деп коеюн да, 100гө жакын экен, 100 деп коебуз. Мисалы, 100 ушул гүлдү көтөрүп келди. Сиз канчанчы баласы болосуз? Жалгыз. Мен жалгыз бир бала. А, жалгыз баласы. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиз канчага чыкты азыр? Энебиз мындай эсептегенде 60тан, 63 ушундай. 63кө чыкты. Бир куттуктап коеюн деген экенсиз да, бир сөөгүн агартып, көңүлүн көтөрүп, кудай кааласа. Кана, жүрүңүздөр, баштадык. Бисмиллахи рахмани рахим деп туруп, мынакей келинчеги менен. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу айтып коеюн, дагы бир жолу айтып коеюн, Москвадан келди атайын апамды куттуктайм деп. Бул жак болсо келиндей. Мына мындай сюрприздер ар бирибизге буйрусун деген тилекке кылабыз. Омин, омин, омин. Кана, жүрүңүздөр. Бул ушундай бир Ош шаарында жакшынакай болгон учур. Бул жерде болсо мындай, мына балдар болсо киринип атышат дегендей. Кандайсыздар? Бул жак болсо абабыз экен. А кандайсыз, жүрбөйсүзбү? Кандайсыздар, жакшысыздарбы, эс соолуктар? Ойбой, коноктордун баары тиякта да, тиякта го дейм, коноктордун баары. Апа, апам чакырат. Мына, токтоп туруң, токтоп туруң, токтоп туруң. Кандайсыз эле, жакшысызбы? Ден соолукторуңуз жакшыбы? Бул менин энем программасы эле. Эне деп коем да, сизди эне дебейм, эже деп коеюн, жапжаш көрүнөт экенсиз. Канчага чыктыңыз? Эмди 18ге. 18ге. Азаматсыз. Ушул учурдан пайдаланып, мен эмнеге келгенимди айтып коеюн сизгечи. Бул менин Өмүрзак Азимкулов, менин энем программасы. Мына ушул келиниңиз, мына ушул келиниңиз атайын Москвадан келди азыр ушу турушта. Бул болсо балаңыз. Апам да ушул программага татыктуу деп, өзүнүн ойлорун билдирип келди да. Мынакей, Москвадан келди, мына кабыл алып О, коюңуз. Тентиштер жака барбайлы. Азыр мейли, азыр бу жерден анан ушул жака барабыз. Кана, азаматсыздар, азаматсыздар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, баласы менен жакшы. Күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле, эне? Күткөнүм жок эле да. Сюрприз болду бул, а, сюрприз болду. Кана, келине, келиңиз. Мынакей. Апа. Азаматсыздар, азаматсыздар. Мынакей, берип, бул болсо, урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр конокторго да барабыз, бирок ага чейин бул сюрприз болуш үчүн, сюрприз өзүнүн жолунан бузулбасын. Мынакей, шакегин колуна салып, мынакей. Канча болду эле көрбөгөнүңүзгө, эже? Рахмат. Бир жылда. Бир жыл болуп калды эле. Сагындыңыз беле? Жүрүң, эми конокторго барабыз, жүрүң. Конокторго барабыз, басыңыздар, кана. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай сюрприз. Эже, жүрүң, кана, конокторго барып бир учурашайлычы, бир жакшынакай кылып туруп. Паска түшүп. Ана, паска түшүп барабыз, а? Сиз бу жерде иштейсизби, эже? О, сонун жерде иштейт экенсиз да. Мына жайкы сезон башталып, иш кызуу маалы. Ооба. Азыр бирөө жарым айткан эмес сизге эч кандай? Жок, айткан жок да. А, бул конокторду чакырып алып, эс алдырып атасыз. Конокторум Өзгөндөн, кудайга шүгүр, Өзгөндөн келишти. Оларды чакырдым эле. Ноокаттыктар сюрприз кылып келишти. Сюрприз кылып келиштиби? Азаматсыз, азаматсыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, отурасыздарбы? Аман эсен, тынч отурасыздарбы? Келгиле, келгиле. Бүгүн эжебиздин туулган күнү экен. Бул болсо, мынакей, келини атайын Москвадан келди, баласы Москвадан келди, сюрприз. Анан сиздер дагы сюрприз кылып келген турбайсыздарбы туулган күндүн урматына, а? Келиң, эже, мына жака отуруңузчу, көлөкөрөөк мына жерге отуруңузчу. Кана, сизден маяк алайын, а? Эже. Боюнураак отур. Берирээк отура бериңиз, эже. Отура, отура. Канча балаңыз бар? Канча небере, канча чебере дегендей? Бага шүгүр, бир уулум, үч кызым бар. 14 неберелерим бар. Чебере эми, буюрса эми. Кудай буюрса, мынакей. Буюрса. Ушул балдарды ушул эрежеге жеткирем деп эмне тирликти баштан өткөрдүңүз, эне? Эми пешене жазган баардыгын көрдүк да эми. Ишиңиз ач калтырбай, ток калтырбай, Ооба, ушуларды. Баардыгын элден кем кылбай, бактыңыз, чоңойттуңуз. Ооба, кудайга шүгүр. Анан Кем болсун деп бул жолку туулган күндү мына ушул тасмага түшүрүп коеюн деп ниет кылган балдарыңызга Аллахым ыраазы болсун, а, эне. Алла ыраазы болсун. 63 дедиңиз, а? 63 жашка окшошпойт, а, энебиз, а? Жап-жаш көрүнөт экен, а? Кыйла жаш көрүнөт экен, чынын айткандачы. Жашылган мага рахмат. Азыр сиз даярданып туруңуз, Жок, сизге мен абдан көп даярданып сөз эле, көп сөз берилет азыр сизге. Кол чаап коебуз энелер үчүн. Рахмат, рахмат. Азамат, азамат. 18ге чыктым деп өзү айтты мага. Келгенде эле айтты. Канчага чыктыңыз сиз эми? 18ге деди. Азамат, ушундай жап-жаш болуп жүрө бериң, эже. Кудай буюрса, 100 жашка да келебиз. Буюрса. Эми мына жаныңызда күпүлдөп жанатан бери менин кулагыма шуурап чалыңыз отурат да. Бир чалыңызды сынап көрөлүчү, а, кандай даярдыкта келдик эми. Жок, мени сынашыңыз керек ага. Ооба, бүгүн байбичеңиздин туулган күнү экен да. Бүгүн ырдайбыз, бүгүн сүйлөйбүз, бүгүн ушул куттуктоо сөздөрдү айтабыз дегендей. Бул акуудай болгон байбичеңизди каяктан таптыңыз эле? Алгачкы махабатка бир кайрылбайсызбы? Кантип таптыңыз? Эстеген калбады, карыган сайын сөздөр калбады. Сиз таптыңызбы же сизди таптыбы эле? Жок, о биз үйлөнгөн убакта көбүнчө ата энелер тапчу эле. Ата энелердин Эми эски союздун адамдарыбыз да биз, азыр кечээги балдар эмеспиз. О. Байбичеңизди дагы эле сүйөсүзбү? Ананчы, Дагы эле ой, кызганасызбы? ошон үчүн мен түнү күнү кызматта болуп атпаймынбы. А, жанынан чыкпай Жок, десеңиз, жок, жанынан. Казан десе казандан колум чыкпайт, идиш аяк жуу десе идиш аякта мына ушуну колдоп нетип. Ооба, бир жүрөктөн чыккан каалоо тилек. Буга чейин «Байбиче, мен сени сүйөм» деп качан айттыңыз эле? Любой Ким время байбызда? айтам, түнү күнү. Азыр да айта аласызбы? Айтам, мен Кана? сени сүйөм деп, любой мына мен сени сүйөм деп. Түнү күнү эле эч. Кана, бир куттуктообуз сизден болсун. Жүрөктөн чыккан куттуктоо. Эми эмне дейм, жараткан Алла кандай ушуга ден соолук, жакшылык илайым, эч качан оорубай, сыркабай, ушу неберелердин, бала чака, тууган урук, эл журт, заманыбыз тынч болуп, ошолордун өмүрүн көрүп, ойноп күлүп жүрүшүн Алладан насип тилейм. Колун кармап, Жакшы. жүзүн сүйүп коюңчу, кана. Кана. Кол чаап турабыз, а? Колун кармап, кана, жүзүн сүйүп коюңуз, урматтуу көрүүчүлөр. Сапсың башкача Ак болот жүрөк экенсиң. адамдар экен, а? Ак жүрөк адамдар экен. А. Али эме Асангали Керимбаев мурда алиги шонсордой. Я мына да өзү катта шанс болду. Ооба, бияк келиниңиз болот да. Ооба. Ушу келиниңиз менин дагы апам, атам экөө ушул программага татыкты деп, ушул элестерин ушул программага калтырып коелу деп ниет кылып, азыр ушул секундтарда эми бир бет Молодец, биринчиден рахмат, Аллахым айтат. ыраазы болсун. Ушул ишке ашып атат да, кыскасыча. Молодец, рахмат. Ушундай келиниңиздер бар, мисалы, ушул келиндин кызматын көрө бериңиздер. Анан сиздерге болгон мамилеси башка муундарга сабак болсун, а? Рахмат, рахмат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, байланышка чыккан кыздар командасы мынакей, мага бир көрсөтүп койсоңуз, ким кимдер булар? Кайнэжем, кайынсиңдилерим. Кайнэжем, кайынсиңдилерим дейт. Ушул Россиядагы баардыгы ушулардын демилгеси. Ушу келинди ушул бар баш болуп, идеянын топ башчылары. Алдыңыздарда жакшынакай болгон бул дүйнөнүн бейиштери отурат да. Жакшына бир өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди жаадырыңыздар эми, кана. Ошол жакты каратыңыз, кана. Ооба, өзүңүздүн кан жаныңыздан чыккан эң жакын адамдарыңыз. Ассалам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Апа, алтыным апа, менен. Шеп жакка жакындатың. Ден соолук, ажыбас кайрат, кетпес дөөлөт, балдарыңыздын, неберелериңиздин, түз туугандарыңыз баарына бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаңыз. Бул кызыңызбы? Сизди аябай жакшы Эң чоң кызым. Аллахыма рахмат сизге, апа, жашоо бергениңизге рахмат, алтын апа, туулган күнүңүз менен. Алла ыраазы болсун. Туулган Рахмат, күнүңүз менен дагы бир жолу. Бул ким? Эң Эң кичине чоң кызым. кызым. Ha, бунусу эң кичинеси. Бу ортончусу. Амин, Атам экөөңүздөр биздин бактыбызда бар болуңуз. амин, амин. Айтканың келсин. Амин, жакшылыктар Айтканыңар келсин, силер бактылуу болгула, тилек максатыңарга жеткиле. Кошконуңар менен кошо барып, бала чакаңар оозун көргүлө. Рахмат ошончолук сюрприз кылганга силерге. Рахмат, балдарым. Бактылуу болгула силер дагы. Тилек максатыңарга жеткиле баардыгыңар. Аллаху акбар, рахмат. Бүгүнкү өздүк майрамыбыз бейишке бир. Кадам жакындашыңыз менен. Кичине кызым. Эң кичине кызым. Болуң, бактыбызга бар болуңуздар. Атам экөөңүздөр көп жашаңыздар. Рахмат, балам, рахмат. Ушу биздин жакшылыктарыбызды көрүп эле, ар дайым төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Эч качан жамандык көрбөңүздөр. Амин. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Азамат, азамат, азамат. Куттуктайбыз. Кол чаап коебуз, а, жакшынакай сөздөр, жакшынакай каалоо тилектер. Рахмат, кыздарым, балдарым, рахмат. Ар бириңиздерди кана дагы бир сыйра көрсөтүп коюңуздарчы, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, эң чоң кызы, эң кичинекей кызы, дагы жанындагы ортончусу кызы, баардыгы ушу Москвада туруп, өздөрүнүн каалоо тилектерин билдирип аткан чактары. Мына апаңыз менен атаңыз ушул жарылып турат азыр, чын айтканда, кубанып турат. Бар болуңуздар, батасын ала берсеңиздер, эч качан жаман болбойсуздар, а, туурабы? Мынакей, урматтуу, кол чаап коебуз ушулар үчүн, а, мынакей. Эми сиздердин уруксатыңыздар менен сизди сыйлап келгендерге сөз берейли. Кана, ким баштайт? Абабыз баштайт окшойт, а, ушул калпакты кийип даярданып отурат абабыз. Ала Тоодой бийик калпагы бар абабыздан бир жакшы кептер болсун, кана, аба. Рахмат. Эми убакыт ушунчалык тез өтөт экен, убакыт өткөн сайын өмүр өтөт экен. Мына ашпаш дегичеңе аяшыбыздын 63 жашын белгилей турган күн келип калыптыр. Бүгүн ошол жерде куттуктап отурабыз. Алла Таала, Кудайым буларга болуш экөөнө бекем ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Кармашкан колдору бекем болуп, ушу уул кыздарынын жакшылыктарын көрүп, төрүнүн көркү болуп, неберелеринин тойлорун көрүп, бактылуу өмүр сүрүшүн Аллахым буйруп, насип кылсын. Заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун. Алла Таала Кудайымдын, кудурети күчтүү Аллахынын ыраазылыгын табуучу акыл эстүү момун мусулмандардын катарында сак саламат ойноп күлүп, сак саламат жүрүшүңөрдү Кудай буйруп, насип кылсын. Туулган күнүңүз, аяш, куттуу болсун. Көп жашаң, бактылуу болуң. Ошондо эне эжебиздин Аяшы болот. Жоролору болосуздар жалпы саналганда. Жора эмес, нак эле аяшы болот. Нак эле таза кандуу аяш болгондор. Булар. Кол чаап коебуз абабызга, жакшынакай. Кана, кийинки сөз катар кете берейинби же катар кете берейин? Кана, келиңиздер, эже, катарынан кете берейин анда, уруксат берсеңиздер. Кана, бир жакшы каалоо тилек. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Базаргүл, туулган күнүң кут болсун, ден соолугуң чың болсун, аяшым экөөң бактылуу болгула. Ар дайым жакшы күндөрүңөрдө бирге болуп жүрө берели, тынч болойлу. Биз Өзгөндөн келдик, жоролор Атайын болобуз, Базаргүл эжебиздин жоролор туулган күнүнө. болобуз, а. Рахмат, бар болгула. Кыздар, апаңарды сыйласаңар, Кудай сыйласын силерди, тапканыңар жакшылыктарга насип кылсын, тынч болгула. Рахмат, кыздарым. Кол чаап коебуз, а, эжебиздин жакшынакай сөздөрүнө. Кана, кийинки эжебиз отурат бул жерде, тыгылып жыгылып, мына жерде куттуктайын деп сөз сүйлөпчү. Кана, эжебиз, бери карап сүйлөп коюңузчу, кана. Урматтуу кыздар, баардыгыңарды бүгүнкү ушу Базаргүлдүн туулган күнүнө атайын келгениңер үчүн, Базаргүлдү сыйлап келгениңер үчүн чоң рахмат. Ошондой эле ушу айдан аман болойлу, жылдан эсен болойлу, заманыбыз тынч болсун, наныбыз бүтүн болсун, баардыгыбыз ушу туулган күнкүдөй жадырап жайнап бирге жүрө берелик. Сонун дикция менен сүйлөйт экен, а, туулган күнгө жадырап жайнап деп. Рахмат, эже, рахмат. Кол чаап коелу ушул эжебиздин жакшынакай сөздөрүнө. Сиздин да үйүңүзгө барганга Кудайым насип кылсын. Кана, эже, жакшынакай сөздөн, жакшынакай каалоо тилектен. Базаргүл эже, сиздин туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Аяшыңыз экөөңөр тең арып, тең арыгыла. Ушу балдардын жакшы күндөрүн, кыздардын жакшы жакшы сыйларын көрүп жүрө бериңиздер. Дайыма ушундай дасторкондоруңуздар жакшылыктарга жайыла берсин. Ушундай достор менен дайыма ушундай бирдикте болуп жүрө бериңиздер. Ооба, мен айтканыңыздар келсин. Кол чаап коебуз эжебиздин жакшынакай сөздөрүнө. Эми нары кыйшайып турган энебизге барайын эми. Кана, эне, бир жакшынакай бир сөздөн жаадырыңчы, кана. Базаркан, Аяш. Нары караң, оонан. Бери карап. Базаркан, Аяш экөөңөрдүн, эми адаштым, карачы. Каалоо тилек. Базаркан, кандай, жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Туулган күнүң менен бүгүнкү уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп, бактылуу эне ата, тайэне, таята болуп жүрө бергиле. Ушу уулдардан, кыздардан эмне максат тилесеңер, ошо тилегиңерди Кудайым берсин. Дасторконуңар дайым жакшылыкка насип кылсын. Ушу жоролордун алдыда өзүбүз дагы тынч бололу, а, ойноп күлүп жүрөлү. Азамат, аябай жай сүйлөгөн, бирок салмактуу сүйлөгөн энебиздин сөзүндө ортоктош болдук. Кана, современный окшойт энебизчи, очкини коюп коюп, коюп коюп. Кана, бир жакшы сөз сизден болсун. Саламатсыңарбы, достор! Куш келипсиңер Ош шаарыбызга, ордолуу шаарыбызга куш келипсиңер. Досум, сүйлөй бериңиз. ден соолугуң болсун. Аяш экөөңөр ушу эки дүйнө бактылуу болгула. Дасторконуңар ар дайым ушундай толо болсун. Чекесинде ушу жакшы саналаштар, досторуң, балдарың, неберелериң, тууган уруң, эли журттуң баардыгы ушу дасторкондун чекесинде жакшы катарлары кемибей, көбөйсө көбөйүп, ар дайым ушундай жакшы күндөрдө бирге болойлук. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң болсун. Ушу балдарың мына кыздарың ушу алыс жерден ушундай куттуктап атыптыр. Ошолорго дагы Аллахым ден соолук берсин, бактылуу карылыкты берсин, тапкандарга барака пайыз берип, алтын баштары аман болсун. Мына мыймандар, куш келипсиздер. Сиздер дагы мынантип ырыскыбыз ушу кошулуп калган экен, бир дасторкондон даам сузуп атабыз. Сиздерге дагы рахмат. Досумду сыйлап келипсиздер. Досум, узак жаша, бактылуу бол, Аяш менен эки дүйнө бактылуу бол. Досум, сен жакшы көрөбүз. Жарым кылымдык доссуздарбы? Жарым кылымдык, азаматсыздар. Кийинки эжебиздер бар эле, абдан сонун өзгөчө кийинип келген эжебиз экен. Ушунчалык даярданып келген окшойсуз да бүгүнкү туулган күнгө. Билбей эле келдик. А, билбей келгениңиз ушулбу? Билип келгенде вообще чачтары чөмөлө болуп кетмек экен да. Тамаша, эже, кана, жакшы сөз сизден болсун. Майли, бүгүнкү коноктор, куш келиңиздер туулган күнгө. Базаргүл менен Аяш, туулган күнүңөр кут болсун. Мындай туулган күндөрдүн көбүн өткөзгүлө. Дайыма ден соолукта болуп эле жүрө бергиле. Жаздын көктөмүн бирге көрүп, өмүрдүн гүлүн бирге терип эле, ойноп күлүп, балдарыңардын жакшылыктарын тең бөлүшүп, ойноп күлгөнгө Кудайым насип кылсын. Бизге дагы ушу отурган жакшы санаалаштар, баарыңарга ден соолук, өмүр, дайыма ушундай жакшылыктарын тең бөлүшөйлү. Алдыңарда дайыма ийгиликтүү, бактылуу, жакшы күндөр күтүп турган болсун мындан кийин дагы. Азаматсыз, азаматсыз. Анан ушул балабызга дагы дайыма кош келипсиң, сага ден соолук, өмүр, чыгармачылык, ийгилик, үй бүлөлүк бакыт. Дайыма ушу кыргыз элиңдин, ата журтуңдун сыймыгы болуп, элдин күзгүсү болуп жаркылдап, өмүрүң узун болуп жүрө бер, балам. Рахмат, дайым сени көрөбүз, дайым сени менен сыймыктанабыз, балам. Рахмат эле, рахмат. Дайым. Сиздин да үйүңүзгө бир күнү барып калайын, а, Кудай Кудай буюрса. кааласа. Бакылдап шакылдап турупчу, Кудай кааласа. Кудай кааласа. Кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөрдүн катарында бүгүн абдан досторубуздун баары сулуу экен, а, бирок чынын айтканда, жаш көз тийбесин. Жок, менден кызганбаңыздар, мен жөн эле айтып атам. Эмнеге ушундай жакшы жаштарыбыз турса, кызганбайбыз? Кана, жакшынакай сөз сизден болсун. Ушул жерге ушунчалык чогултуп, бизди бир дасторкондон даам таттырып койгон Аллахыма бейэсеп шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Ушундай дайым эле жакшылыктарда жолукканды Аллахым насип кылсын. Базаргүл, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун. Пайгамбар жаш экен. Аллахым өмүрүңө, ырыскыңа Аллахым берекесин берсин. Болуш экөөң тең арып, тең карып, ушу балдар, кыздарыңдын жакшылык күндөрүнү көрүп, дайым төрлөрүндө ысык чайын ичип, жакшылыктарында сапайларын кийип, төрүнүн көркүн ачып жүрүшүңөрдү Аллахым насип кылсын. Ыйлак кыларабыз ушунчалык баардыгыбызды сюрприз кылып чогултуптур. Аллахым ошол кыздарга, Улукбек, сага Кудайым Аллахым өмүр ырыскыларыңарга бареке берсин. Дайым ушу жакшылыктарда жүргүлө. Ата энеңердин дубасын алып, сыйыны көрүп, сыйлап, ушулардын батасын алып жүргөнгө Аллахым насип кылсын. Болуш менен Базаргүл дайым силердин төрүңөрдө батасын берип, бата жакшы күндөрүңөрдө баталарын берип жүргөндү Аллахым насип кылсын. Дагы ушундай баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө жакшылык болсун. Ушу дайым ушу жакшылыктарда, ушулардын жакшылыгында бир дасторкондон даам татканды Аллахым насип кылсын. Баардыгыбыздын үйүбүздө тынччылык, аманчылык, жакшылык күндөр болсун. Заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун. Балдарыбыздын тапкандарын Аллахым алали пагидан баракасы менен берген болсун. Сага дагы Аллахым узун өмүр берсин, эки дүйнө Аллахым жакшылыктарын берсин. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн, урматтуу көрүүчүлөр, бир уникалдуу программа тартып атам. Бул энелер бассейнге түшкөнү келиптир. Өзүчө бир бассейнде түшүп бир сүйлөйлү деген экен. А, эне, бассейнге түшө аласызбы, сүзө аласызбы, сүзө албайсызбы? Сүзөсүз, бассейнде сүзө албайсызбы? Сүзө албайсыз, бирок жөн эле көргөнү келдиңиз, э? Көргөнү келдим. Бүгүн Базаргүл эжесинин туулган күнүнө урматтанылган иш чарага бир сиздин жакшынакай куттуктооңуз. Урматтуу Базаргүл, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун. Аллахым ден соолук берсин, узун өмүр берсин, эки дүйнө бактылуулук берсин, эки дүйнө даражаң бийик болсун. Аяш экөөң тең арып, тең карып, ушу бала чака, небере чеберелердин жакшылыктарын, сыймыктарын көрүп, үйдүн куту, төрдүн көркү болуп, сак саламатта жүрүшүңөрдү Аллах насип кылган болсун. Кандай максат тилектериңер болсо, Аллахым жеткирген болсун. Ушу. Ден соолук каалайм. Ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ылайым ушул жайылган дасторконуну эч качан үзүлбөсүн. Ооба. Жакшынакай тойлор. Бактылуу, урматтуу, дөөлөттүү каарылык каалаймын. Ушу тынч болгула. Рахмат, кол чаап коебуз энебиздин жакшынакай сөзүнөчү. Кийинки энебизге сөз келип жетти. Кана, эже, бир жакшы бир сизден каалоо тилек. Урматтуу коноктор, ушул досум туулган күнүнө куш келипсиздер. Аллахым баарыңызга узун өмүр, ден соолук берсин. Балдарыңыздан жакшылыктан көрүп жүрө бериңиздер. Ушундай жакшы дасторкондун үстүндө, жайыл дасторкондун үстүндө жолугушуп жүрө берелик. Урматтуу Базаргүл эже, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдардын, кыздардын жакшылыктарын Аяшым экөөңүздөр тең карып барабар көрүңүздөр. Аллахым бактылуу карылыкты насип кылсын. Ушу бактылуу болуңуздар. Куш болдум, бек болдум дей бердиңиз. Бирок боло берет туурабы, куша берет да. Рахмат, кол чаап коебуз. Куш болуңуздар, бек болсун деген сөз үчүн. Кана, эже, сизден жакшынакай сөз болсун. Кана, Курманжан датка энебизде болгон энебиз отурат бул жерде. Урматтуу мыймандар, куш келипсиздер. Биздин досубузду сыйлап, урматтап, аяшыбызды сыйлап келипсиздер, рахмат сиздерге. Биз дагы ушул досубуздун туулган күнүн урматтап келдик эде. Эми бактылуу бол, өнүп өс, ден соолук берсин Алла Таалам. Бала чакаңа дагы ден соолук берсин, узун өмүр берсин, үйүңө тынччылык, аманчылык болсун, дайым аш наның кеңири болсун, досторуң алдыңдан үзүлбөсүн, көп жаша. Ай, Аяш рахмат. экөөң бактылуу бол. Рахмат, азамат, азамат. Эми келиң, эми абалар бир терилип калдыңыздар мындай. Мындай жүрө, мындай жака жүрө. Фонунда, бияктын фонунда, коноктордун фонунда бир сүйлөп коюңчу. Аба, кана, сөз сизден болсун. Бүгүнкү Базаргүл эжебиздин туулган күнүнүн урматына карата каалоо тилек. Мына Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун, Аяш. Бүгүн мына сиздин туулган күнүңүздү белгилеп отурабыз. Аллахтын эмири менен мына Кудайга шүгүр, эки жоро чогулушуп, эки жоро биригишип отурабыз. Баарыбыз каерде жүрбөйлү, аман бололу, тынч бололу. Аллах Таалам ушу дайыма сиздер менен биздер жакшылыктарда жолуктурган болсун. Анан, Аяш, Кудай кааласа, ушинтип эле күлүп жайнап эле жүрө бериң. Уртуңуздан жылмаюу, жүзүңүздөн күлкү эч качан кетпесин. Аллах Таалам дагы далай далай өмүрлөрдү берип, далай далай туулган күндөрдү белгилеп эле жүрө бериңиз. Дос экөөңөр тең арып, тең карыңыз. Бала чаканын кызмат урматын көрөт деген ушул болот. Аллахыма чексиз шүгүр. Дагы да Кудай кааласа, кызмат урматын көрүп жүрө бериңиздер. Дасторконуңуздар дайыма жакшылыктарга жайылсын сиздердин, а? Жакшы санаалаш мындай достор, аяштар келе берсин сиздердикине. Досум экөөңөр тең арып, тең карыгыла. Ушу Кудай кааласа, Аллахым көп өмүрүнөн берип туруп, ушу 90, 100дөргө чыгарып туруп, талпайып эле биздин катарыбызда жүрө бериңиздер ойноп күлүп. Кол чаап Дайыма коебуз, бар сонун, болуңуздар, а? Сонун сөздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, ал арада сарпай тапшырып Анан аземде биздин жүрүп дагы кетти. белегибиз бар эле, ошону тапшырып алалы, уруксат берсеңиз, а? Жашыл нан экен да. Жок, ичинде бул тышындагысы эле жашыл, ичинени көрсөткөн жокпуз. Ая, туулган күнүңүз менен, а? Кол чаап коебуз, кол чаап коебуз, урматтуу Сиздерди алып жүрө көрүүчүлөр. бериңиз, Кудай кааласа. Сонун көрүнүш, сонун бул эсте каларлык тарыхый окуя десек болот. Бул жерде болсо абышкасы турат, кычыраган кырктын жигитиндей болуп турат. Чынын айтканда, абышкасы болушабыз карып алыптыр, чынын айтканда. Жок, көз тийбесин. Карый турган эмес. Бул Базаргүл эжебиздин мээнети деп койсок болобу? Ооба да. Базаргүлдүн мээнети да. Базаргүл эжебиз жакшы болгон үчүн жанында чыкыйып турат, мына Манастын кырк чоросундай болуп турабы? Кудай буюрса, бул эки Хан жакшы. А, хан жакшы, туура, базыр жакшы да анткени, туурабы? Рахмат баардыгыңызга. Ооба да, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кийинки сөз, келиңиздер. Келиң, эже, сүйлөдүңүздөр, а, бардыңыздар. Эми мындай кылабыз. Бүгүн Базаргүл эжебиздин тапшырмасын любойуңуздар аткарасыздар, туурабы? Өзгөчө Болуш абабыз аткарат да. Бир куплет ыр болсун Болуш абабыздан гана. Байбичеми сүйөм дедиңиз, мен күн түн айтам дедиңиз. Кана, эми бир ыр айтыңчы, көрөлү. Кана, бир куплет. Ырга жок адам эле кандай болор экен буяка. Эстелик болуп калсын. Мейли, мындай ооз эки кылып Болот. элден укканды силерге чачып берейин дегендей нерсе болот экен. Мейли, эмне деген ырлар бар эле, эстесеңер бир мындай. Көп жылга. А, кеттик, мынакей. Чалыңсын жанында, бир жаркырап туруңчу, кана. Кашыңды чийип, сыланып, оозуңду боеп, кызарытып, эки ондон болор бул да деп, көйнөктү кийдиң кыскартып. Тынччылык азыр заман деп, модадан калуу жаман деп, чачыңды болсо кырктырдың. Ушинтсем сага жагам деп. Сонун го, сонун, ey. Болду, ушу ягы. А, болду, рахмат. Ыраазысызбы чалыңыздын? Тапшырмаңызды аткарды, мисалы, туурабы? Ооба, бир сүйлөп коюң эми, сизди да жанатан бери көрүп атам. Жакыныраак келе бериңиз, жакыныраак. Ооба. Немеси ушул. Аяш, эмне дейсиз? Биринчиден, туулган күн менен, экинчиден, эмне дейт, саламат ден соолук болсун. Аяш, Акболуш дос, силерге эмне кылай, ден соолук, балдарга баш көз болуп, балдарга ынтымакчылык, жакшы нерселерди каалап кетебиз. Дайым ушул ак дорскондо ушул жакшылыкта келели, тойлордо келели, жакшылыкта келели, жакшылыкта келели. Кол чаап коебуз. Сонун сөздөр, сонун сөздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу урматтуу катышуучулар, мына энебиздин колунда шакек турат. Азыр жаңы эле мына ушу келини менен баласы алып келди да, мына. Ушул шакек да кут болсун, мактанып коюң эне. Мактанып коеюн. Жаңы салды. Ооба. Рахмат, рахмат. Бул абабыз бир ырдап берейин деп атат окшойт да, чамасы. Ошо бир кездерде ушундай экен да, убакыт өткөн сайын өмүр өтө берет экен. Мынантип классташ балдар, кыздарды көрүп, өзүбүз теңдер көргөндө, жаш мезгилде ырдап жүргөн ырлар эске түшөт экен да. Азаматсыз, азамат. Бир ыр айтып коеюн. Арак басар чаңкаганда суусунум, а мен болсо сага айтар чын сырым: өлүп талып алкымыңнан жыттасам, өмүр бою канар беле суусунум. Бирок селки жыттатпагын сен мага, тагдырыма, тагдырыңа тең кара. Бозойлордун түрлүүсү бар турмушта, борорусаң, жылмайып кой жөн гана. Сендей кызга айланчыктап кетейин, селки кош бол, сенден алыс кетейин. Сени жыттап, тез унутуп койгончо, бул дүйнөдөн суусап жүрүп өтөйүн. Тиктокту жарат бул абабыз. Бүгүн кечинде тиктокту жарат. Бул ырыңызды жаттап алышыбыз керек экен абдан сонун. Кол чаап коебуз абабызга. Сонун көрүнүш, а? Сонун көрүнүш. Таланттуу экен, а, бирок чындап айтканда досторуңдардын баары таланттуу экен, а, чынын айтканда. Өтө таланттуулар, баардыгы таланттуу. Ошону айтам да. Сен сөзүң менен аяшыма бир ырдап берсин. А, мынакей, келиңиз эми. Бүгүн тапшырманы аткарабыз, аба. Эми жана сүйлөйм дедиңиз эле. Эми ырдай турбайсызбы көздөн? Эмнеге келиңиз, эмнеге? А, болду, болду. Кана. Кана. Эң жакшы көргөн аяшым деп атат. Бул сөздү уккандан кийин любой тапшырманы аткарыш керек. Инструмент ташап келип турмайлы. Кана. Сого. Живой голос. Сиз айтмай таппай калдым го мында. Я, аз табасың. Баштадык, ооба. Сыргажанды айтып коеюн. А, сыргажанды. Айдай сулуу сырга жан ашыктыгың ырбаган, жүнүмдү тыламалап, жүрөгүмдү куйкалап. Ай, сыргажан, сыргажан ай, анча маза кылбажан. Ай, сыргажан, сыргажан ай, анча маза кылбажан. Сезимге күлөнүп, сени сүйөм түбөлүк. Бийлейбиз. Бир сабактын гүлүндөй бирге өмүр сүрөлүк. Жооп берчи батыраак ай, жолум качан ачылат? Бүгүнкү чыгармачыл адамдар өзгөчө чыгармачыл адамдар экен. Чынын айтканда, бул ушундай топ бар үчүн көрсө, секире түшүү да турбайбы, эне. Ушундай жоролоруңуздун баардыгы, мисалы, өтө мындай шайыр болгон үчүн карыбаптырсыздар да. Экөөңүздөр тең, жоролоруңуздар дагы карыбаптыр эч бир. 63кө чыктыңыздар да тегиз эле, туурабы? Кудай буюрса, 100 жаштык, 63төн да чоңдор, бирок баардыгы жаш көрүнөт экен. Эч кими, мисалы, бөкчөйбөптүр, чөкчөйбөптүр дегендей, туурабы? Эми кезек сизге келди, эне. Тансага түшүп Бир жакшынакай. Бөкчөйбүз. Ошону айтам да, танса бул жашартат, эне. Тансага түшүп турган жакшы. Тем более энебиз бассейнде жакшы түшсөңүз керек, а? Бул жерде иштесеңиз, бассейнге да, сууга да түшүп турат да, сиздерге айтпай, ошон үчүн энебиз жаш көрүнөт сиздерге карагандачы деп коеюнбу? Жегине барган корком десе. Эне, сизден бир жакшы чыгарма. Балдар, кыздарыңыз суранды. Чынын айтканда, апам кыңылдаган ыр бар деп. Болушабы, ырдайбы, ырдабайбы? Жок, бул Ырдай албайм да. Кыргызча болсо эми өзбекчелерди жакшы. Мейли, өзбекче деле, өзбек деле эми чыныгы мусулман улут улутка бөлүнбөйт. Өзбектин ыры деле уга барабыз. Кана, кана. Жок, мен ырдай албайм да. Бир досум бар, ошол ырдап берет. Кайсыл ыр? Кайсыл досуңуз? Бактыкан ырдап берчи, бир досум. Болду, болду, болду. Эң жакшы көргөн досум деди, туурабы? Кана, урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо мына ушундай энелердин командасына турган жакшынакай туулган күнгө арналган иш чараны тартып аткан учурубуз. Кана, бери карап туруп, бир жакшы бир ырдан бир тартып алаңчы. Эгер билгендер болсо, хором деле ырдай беребиз. Хором деле ырдай беребиз. Мына жеңеси дейт, мынакей. Энелер, эжелер, тапшырманы аткарышыбыз керек. Бүгүн сөзсүз аткарышыбыз керек. Вариант жок, жол жок качканга. Кана? Ырдап коюңчу эми, мен эсиме келбей калды. Кана, эже? Жериңнен кеттиң алыста. А, бар турбайбы, жакшы эле. Жемиштүү бекен алыс жак. Тагдырга ар ким кезигер. Улантабыз, улантабыз, улантабыз. А. Тагдырга ар ким кезигет, таасири башка сезилет. Адашпам, кеттим да, садам алайын. Ушул өмүргө А, бар экенсиздер, а. жолуксам деймин, жолуксам деймин, жолуксам деймин тезирээк. Азаматсыз, азамат, кол чаап коебуз. Өтө жакшынакай, сонун көрөрмандар. Ушул эже сүйлөбөй калдыбы дейм да, че-то ушул эже сүйлөбөй калды. Мен себеп дегенде, мен бул программаны тартып жүрүп, мисалы, баарын байкап отурам да. Кана, сизден бир жакшынакай куттуктоо болсун. Эмне дейбиз эми, Базаргүл эже? Бери карапсыз. Бүгүн эми баарыбыз мынтип башыбызды бириктирип, бир дасторконго даам сыздырып отурасыз. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Аяшым менен тең арып, тең кары, уулдан урмат, кыздардан кызматтарды көрүңүз. Ден соолугуңуз чың болсун. Мындай туулган күндөрдүн дагы далайын өткөрүңүз. Пайгамбар жашыңыз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Оорубай сыркабай дайым ушу төрдүн, үйдүн көркү болуп жүрө бериңиздер, аяшым экөөңүздөр. Ушу уул кыздарыңызга дагы чоң рахмат. Талаада жүрүптүр, баардыгын Аллахым каерде болсо колдоп таяп жүрсүн, тапкандары өздөрүнө насип кылсын. Дайым ден соолуктары чың болуп, ушу сиздерди сыйлап жүрө берсин. Кудайым сизди сыйласа, аларды Кудай сыйласын. Сага дагы чоң рахмат, балам. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Дайым ушундай элдин кызматында, жакшы элдин көңүлдөрүн көтөрүп, жакшы иштеп жүрө бергиле, тынч болгула. Баарыңыздар куш келипсиздер, тынч болуңуздар. Эжебиздин жакшынакай сөзүнө. А, мынакей, тапшырманы аткарабыз, бир куплеттен ырдай беребиз, баары бирибиз бир куплеттен ырдай беребиз. Өткөн Мынакей, сонун. өмүр өкүнтөт айла барбы, өкүнбөскө жете албай пайда барбы? Ишке тойбой ыр менен таңдаттырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, кайда калды? Азаматсыз, азаматсыз. Мынакей, куттуктоону кабыл алдыңызбы? Сонун да сонун. Ушундай шайыр досторуңуз бар экен, эже. Кудай буюрса, 100 жылдык тоюңузга келем бакылдап турупчу. Буюрса, буюрса. Кудай кааласа. Бул жерде сүйлөбөй тургандар калдыбы, калбадыбы? Мына эжем бир ырдап берсин. А, майли, майли, майли. Эскилерден кең жок. Кана. Жок. Ырдай албасак дагы эртең. А, майли, майли, эмне кылайлы, ырдай, ырдай бир куплет эне, бир куплет. Кана, бир куплет бери карап коюңузчу. Атайын окуп туруп, мага эми айтпай. А, кана, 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 вариант жок эмени. Болду вот это. О, хозяин, уруксат бересизби? Уруксат. А, биякпы? Уруксат бересизби бир куплетке? Болду, мына уруксат дейт. Кана. Хозяиндин айтканын эле кылыш керек. Кана, эне? Экөөңүздөр кошулуп бир куплет чыгабы? Экөөңүздөн кошкондо, эне? Кана? Жок. Чыкпайбы? А, болду. Мейли, анда көп кыйнабайлы. Ыр чыкпаса, а, ыр чыкпаса, Ой, өзгөндүктөр жакшы ырдайт, билесиңерби? Болду. Мынакей, кана. Сиз даяр болуп калдыңыз да, менин билишимче, жанатан бери даярданып атат да, энебиз. Кана, кана. Бир куплет жакшынакай бир ырдап коюңузчу, кана. Ырдап коеюнбу? Болуптур. Бүгүнкү Базаргүлдүн туулган күнүнө кут болсун, а эми. Менин эркем жолдоштукка бектесем. Сонун ырда. Начар экен. Кошулабыз. Айтпай сенем, сезбесем, ичим жаман туз куйгандай ачышат. Абайсыз. Окуган. Окусак да бирге окудук кадалып, жүрсөк дагы бирге жүрдүк шаңданып. Аягында турмуш башка, иш башка, учкан куштай куш жакка тарады. Ой, азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Болду. Болду, мына кол чаап коебуз. Энебиз абдан сонун ырдап койду. Үнү бар экен, а бирок чынын айтканда, үнү дагы жакшынакай экен. Үнү жакшы окшойт. А ырды табыштыбы? Кана, эми бир куплет эми, күттүрбөңүздөр эми, коюңуздар эми, кана. О, абышкаңыз деле приказ берип атат эми, коюң эми, бир куплет ырдап коюң. Эми бизге немеге болбойт, мен обондук салават айтып берейин. Майли. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ой, рахмат, Алла ыраазы болсун, алла болсун, Алла ыраазы болсун. Бул өзгөчө болду, мисалы, чыгармачы кең эмен эже. Мына баардыгы ырдады, баардыгы сүйлөдү дегенде, эми сиз бир жакшынакай бир Командирге берип кой. А, командир, а майли, өзүңүз бүтүрүп коюң, кана, ооба. Мына жактан туруп турайын мындай да. Болду. Бир кездерде жигит болуп чиренген кыялымда көп кыздарды сүйөм мен, бирок аста мокой берет экенсиң бир кездеги курчтуңунан бөлөнгөн жанагыны кайталап атат окшойм жагымда. Жок, башкачараак болду. Айта бериң, ооба. Азыр бөлөнгөн перизаттар бет алдымдан жолукса, алыс жактан чагылап коюп, тим болом мергенге окшоп, патрону түгөнгөн дейт. Абышкаңыз жаман шустрый экен э, бирок ушул турушта мурда жашында вообще башкара албас элеңиз, башкача болду. Азыр Жүдө, жүдө. Токтолуп калган да кызыбы? Экөөбүз классташпыз да. Классташсыздар. Ошону приватташтырып алган да мен учурунда. Ошондо эле приватташтырып алган десеңиз, э. Азыр эми музыкасы коюнга чыгып атабыз да, жүрөбүз. Байракты эбак эле берип койгонсуз. А, байрак ошондо аркасынан ээрчип жүрөбүз. Отур десе отурабыз, тур десе турабыз. Азыр тур деди эле, туруп турам да. Туруп турасыз. Эми мынакей жарым саат, бир саатка жакындап калды. Мисалы, жакшы туулган күндүн урматына эми мына азыр сюрприз болду да эле сиз үчүнчү. Эми мен кеткенден кийин абдан сөз көбөйөт. Мен билбедим эле, мен айтпадым эле, мен ушунчалык кубандым, мисалы, толкунданып турам деп кийин абдан көп, мисалы, ушакташасыздар. Ошол учурга мындай убакыт берейин да. Ал үчүн сиздер мага бир ушул өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралган балдарга, мына Москвадан учуп келген келиниңизге, балаңызга бир батаңызды берип, ушу Москвадагы азыркы учурда эмгектенип жаткан кыздарыбызга да батаны берип жыйынтыктайбыз. Биринчи сиз баштайсыз, ооба, ана. Эми эмне дейбиз, Аллахамин. Илахамин. Алыста жүргөн ошол өлкөбүздүн кыздарын, балдарын, ошолорго кошо жүргөн эле ушул Кыргызстандын баардык эл журттан баргандарга дайым ден соолук, жакшылык болсун. Тапкандар өздөрүгө буйруп, жакшылыктарга буйруп эле, калган элдеринен тууган урук, бала чакалары баардыгы тынч аман болуп, ойноп күлүп, эч качан оорубай сыркабай, Алла жолунда жакшылыктарда, дайым жакшылыктардын жолунда жүрүшүн Алла насип кылсын. Менин айтканыңыз келсин. Кана, эне, энелик бата дагы өзгөчө бата, кана. Ооба, мен ушу сюрприз кылып, ушунчалык менин курсангыма Оомин деп алыста турсун. Алыста жүргөн ошо кыздарыма аям рахмат. Баардыгы кошкондору менен кошо калсын, бала чакалуу болсун, тилек максаттарга жетсин. Мына балам менен келиним дагы, келинибиз, кызым дагы тилек максатыга жетсин. Рахмат буларга дагы. Эмне ниет кылса, ниеттериге жетсин. Ошолорду жакшылыктарын көрөлү биз дайым. Кудайыма шүгүр, барларыга шүгүр ошолорго. Рахмат. Аллайым эл журтубузду тынч кылсын. Тууган уруктар, мындай жакын жоролорду, досторду эч качан ошо жүзүбүз жарык болуп, баардыгыбыз чогуу эмдиги жыл, эмдиги шайларда дагы отурганга Аллайым насип Алла кылсын. насип кылсын, Алла жакшылыгын. Кудайыма шүгүр. Менин айтканыңыз келсин, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Рахмат. жанында Балам, сага турсаңыз, дагы өмүрүң узун болсун, сен дагы тилек максатыңа жет. Ушунчалык биз сыйлап келгениңе рахмат, балам. Кошкоруң менен кошо, бала чакаңдын оозун көр, тилек максатыңа жет. Аллайым эч качан жамандыгын көрсөтпөсүн, дайым Тилек жакшылык. максатыңа жет, Алла жакшылыгын берсин. Эми отуруп, токтоп, биз менен чай пай ичип. Амин. Урматтуу көрүүчүлөр, программаны мына ушундай учур менен жыйынтыктайм. Ар дайым менин энем программасы, менин ата энем программасы. Мына ушул учурдан пайдаланып, мына ушул бүгүнкү Базаргүл эжебиздин келини, келин эмес, кызым деп жанатан бери сүйлөп атат мисалы. Ушул кызына дагы Аллахым ыраазы болсун. Келиндер көргүлө, келиндер сабак алгыла. Келин келин болбойт эч качан, келин барган жеринде кыз болсун ылайым. Мына ушундай жакшынакай ниеттер менен, ооба да. Кана, өбүшүп ташып коюңуздарчы, кол чаап коюңуздар. Бар болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, алда телефондор турат, кат жазыңыздар, чалыңыздар, өлкөнүн жети дубанына барып куттуктаганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Программа жактыбы, эне? Кудайга шүгүр, жакты, эң жакшы. Рахмат. Бар болуңуздар, а кийинки көрсөтүүгө жолукканга чейин жакшы туруңуздар. Болуптур.